Баланын жакшы тарбия алып, ийгиликтүү инсан болуусуна ар бир ата-эне жанын үрүп аракет кылат. Ал тургай кээде балдары үчүн өз каалоосунан, кызыкчылыгынан да баш тарткан ата-энелер бар. Ал эми дүйнөдөгү бай адамдардын жашоодогу белгилүү бир принциптеринин катарына бала тарбиялоосу да кирет. Жакшы чөйрөгө ыкташат. Баланын ийгиликтүү болуп чыгуусуна чөйрөнүн таасири чоң. Көпчүлүк бай адамдар мектеби жакшы, чөйрөсү мыкты жерди тандашат. Ал тургай айрымдар балдары үчүн жашап жаткан өлкөсүнөн башка өлкөгө көчкөнгө чейин барышат. Анткени алар үчүн баласынын аң сезимин, дүйнө таанымын өстүрүү биринчи орунда турат. Ушундан улам алар начар райондо заңгыраган хан сарайда жашагандан көрө жакшы райондогу арзан үйдө жаша деген көз карашты карманышат. Мамиле түзгөндү үйрөтүшөт. Байлар балдарына жакшы чөйрөдөн дос тааныш күткөндү, аны менен алака түзгөндү үйрөтүшөт. Уулунун же кызынын досу кандай үй бүлөдө тарбияланганына ата-энеси ким экенине кызыгышат. Алар менен үй бүлөлүк катышта болууга аракет кылышат. Туура макташат. Баланын жетишкен ийгилигин эмес, ошол ийгиликке жеткирген эмгекти макташат. Адатта баласы жакшы баа алып келсе, же сынактан жеңип алса, катардагы ата-эне менин балам таланттуу, же менин кызым мыкты ырдайт деп макташы мүмкүн. Байлар болсо, сен жакшы ырдаптырсың, 2 айлык машыгууң текке кетпептир деп, же болбосо сынактан ийгиликтүү өттүң, көп окусаң мындан да жакшы чоң жетишкендикке жетесиң деп кийинки ийгиликке шыктандырышат. Жоопкерчиликке үйрөтүшөт. Байлар балдарына жоопкерчиликти кичинесинен үйрөтүшөт. Мисалы, үйдүн тазалыгына, ыңгайлуулугуна баарыбыз салым кошуубуз керек деген пикирде болушат. Бирине таштанды төккөндү, экинчисине байпагын жууганды, үчүнчүсүнө тарелка жууганды милдеттендирет. Мындан улам бала кийин да ушул адатын таштабайт. Мисалы, ишкананын өсүүсүнө, иштин алга жылуусуна өзүнүн салымын кошконду өздөштүрөт. Кичинесинен иштеп акча тапканды үйрөтүшөт. Көп ата-энелер баласынын каалоосун дароо орундатса, байларда бул жагдай кыйыныраак. Эгер баласы велосипед же планшет сатып алууну каалап атса, өзү иштеп акча тапканга үндөшөт. Сен акчанын мынча бөлүгүн тапсаң, калганын мен кошом деген кубаттоо менен иш башташат. Балдарына ылайыктуу иш караштырышат. Эч болбосо үйдөгү жумуштарды жасатып, анысы үчүн акы төлөп жумушка тартышат. Муну менен бала бир эле учурда өз эмгеги менен акча тапканды жана каалаган буюмга жетүү үчүн эмгек кылуу керек экенин кичинесинен түшүнөт. Ийгиликсиз иши үчүн урушпайт. Баласы күткөн ийгилигине жетпей калса, же сынактан өтпөй калса жемелешпейт. Адатта биз үчүн көнүмүш болгон, сага ишенип атсам ушинттиң, жакшылап аракет кылбайт белең деп урушкан сөздөр алар үчүн жат. Бул жолу ийгилик жылмайган жокпу? Кийинкисинде сөзсүз жетишесиң. Дагы бир аз аракет кылсаң, акыбет кайтат деген сөздөр менен кубатташат. Муну менен алар балдарын стресске туруштук берүүгө үйрөтүшөт. Ишеничин актаарына көзү жетет. Бай адамдар менин ишеничимди актаарыңа ишенем, сенин мыкты адам болооруңа көзүм жетет. Атаңдын жолун жолдо деген сөз менен баласына жоопкерчилик артышат. Ата-эне канчалык көп үмүт артса, бала аны аткарганга аракет кылаарын окумуштуулар аныкташкан. Стресстик абалдын алдын алышат. Үйдө балдардын көзүнчө урушуу, бири-биринин кадырына шек келтирген сөздөрдү айтуу мындай бүлөдө дээрлик кездешпейт. Стресс баланын аң сезимин, ички дүйнөсүн бир нуктан чыгараарын алар билишет жана баланы мындай кырдаалдан экөөлөп коргоп турат. Мындай бүлөдө эне эч качан терс эмоциясын сыртка балдарына чыгарбайт. Анткени психологияда терс сезим сасык тумоо сыяктуу адамдан адамга жугат деген түшүнүк күч. Апасынан үлгү алышат. Ийгиликтүү үй бүлөдө аял иштейт. Статистикага таяна турган болсок, иштеген энелердин балдары үйдө отурган аялдын балдарына караганда жашоодо ордун таап кеткенге жөндөмдүү болушат. Себеби эне иштеп, үй оокатына жетишип, акча таап, кимдир бирөөгө жардам берип атканы бала үчүн жандуу мисал. Энесинин мисалында бала ага окшошууга аракет кылат. Математиканы мыкты окутушат.
2007 жылы АКШда окумуштуулар 35 000 ийгиликтүү ишкердин өмүр баянына сар эсеп салышкан. Алардын 86% жаш кезинен баштап математика илимин мыкты өздөштүргөнү аныкталган. Мындан улам сандарды, математикалык эсептерди кичине кезинен мыкты өздөштүргөн бала көп нерсеге жетишет деген жыйынтыкка келишкен. Анткени бул так илим көп тармакка жол ачат.